Жакынкы 1-2 жылда мектеп деген көйгөйдүн баарын чечебиз. Мындай пикирин элдик курултайдын экинчи күнүндө президент Садыр Жапаров билдирди. Айтымында кечээ сүйлөгөндөрдүн көпчүлүгү мектеп, балабакча, маданият үйү, спорт комплекстери тууралуу сунуштарды берди. Ал бүгүн сүйлөй турган делегаттардан башка көйгөйлөрдү айтып сунуштарды берүүнү өтүндү. Мектептер менен балабакчалар эң биринчи биздин көңүл чордонубузда турган маселе. Кайсыл айылда мектепти жаңыртышы керек экендигин билебиз. Мен келгенде 246 айылда мектептер жараксыз болчу. Азыр 200 айыл калды. Келе жаткан жылдын бюджетине мектептерди куруу оңдоону киргизебиз, деди президент. Мектептер менен балабакчалар эң биринчи биздин көңүл чордонубузда турган маселелер. Биз билебиз, кайсы айылга мектепти жаңыртышыбыз керек экен. Мен келгенде 247 айылда мектептер жараксыз болчу. 60-70 жылдары курулган мектептер эле алардын четинен бүткөрүп отуруп, азыр бүгүн 200 мектеп калды. 200 айыл. Сиздер айтып аткан кечээ күнкү, анан бүгүн да чыгып айтам деген мектеп айтам дегендер ошол 200 айылдын ичине киресиздер. Кудай буюрса келе жаткан бюджетке жылы бюджетке киргизебиз. Бир жылда бюджетибиз көтөрө алса 200 мектепти бир эле жылда салып салат элек. Бирок көтөрө албайт экен, ошо 2023-24 кыскасы ушу жакынкы бир 2-3 жылдын ичинде мектеп деген проблеманы бүт бүтүрөбүз. Бир дагы айыл калбайт эски мектеп менен. Балабакчаларды дагы билебиз. И маданият үйлөрү да кайсыл жерлерге салыш керек экен, кайсыл жерлерде эскисин оңдош керек экен, бизде көңүл чордонубузда бардыгы бир жерде жазылуу. Ошондуктан убакытыңыздарды ага коротпой, башка темадан анан сунуштарды, мындай идеяларды айтсаңыздар.